термеди билимине алтын бешик. Келгин деп канчаларга ачык эшик, үйрөтөр бул дүйнөнүн көп сырларын. Ушундай бийик татал сиздин кесип. Бүгін 7 октябрь күні Шеналы Арабаев атындағы Қырғыз мемлекеттик университеті мұғалимдер күнүнө карата Токтоболот Абдымомунов атындағы Қырғыз улуттук академиялык драма театрында салтанаттуу иш-чара өткөрдү. Иш-чаранын жүрүшүндө Шеналы Арабаев атындағы Қырғыз мемлекеттик университетинин ректору профессор Айгүл Абдраева мугалимдерди куттуктап, билим берүүгө кошкон салымы үчүн мугалимдерге ардак грамоталарды жана ыраачылык каттарды тапшырды. Кыргыз мемлекеттик университетинин ректору Айгүл Абдраева мугалимдик кесиптин орду өзгөчө экендигин баса белгилеп, агартуучуларга чыгармачылык ийгиликтерди жана окуу процессиндеги жаңы жетишкендиктерди каалады. Урматтуу кесиптештерим, сиздердин түйшүктүү, ардактуу кызматыңыздарда, ишиңиздерде дайыма ийгиликтерди каалайм. Келечек муун биздин мойнубузда. Биз өзүбүздүн ошо ак эмгегибиздин үзүрүн көрөлү. Дайыма ишиңиздерде ийгилик болсун, үй бүлөдө тынччылык болсун, мамлекетибизде өнүгүү, өсүү болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен чоң рахмат. Иш-чаранын алкагында Шеналы Арабаев атындагы Кыргыз мемлекеттик университетинде билим берүүнүн сапатын жогорулатуу, инновациялык ыкмаларды жана технологияларды колдонуу максатында өткөрүлгөн жылдын мыкты мугалими 2024 сынагынын жеңүүчүлөрү баалуу белектер менен сыйланды. Албетте бул конкурстун жыйынтыгын укканда мен үчүн аябагандай чоң күтүүсүз жана сүйүнүчтүү кабар болду. Биз мугалимдер биздин кесибибиз аябагандай өзү оор жана дагы бизден чыгармачылыкты, креативдүүлүктү талап кылгандыктан бул конкурс аябагандай жоопкерчиликти талап кылды. Конкурска жоопкерчилик менен катышып, бүгүнкү жыйынтыгын угуп отурабыз. Педагогикалык ишмердүүлүк процессинде куратордук ишти жакшыртуу жана активдештирүү максатында уюштурулган жылдын мыкты куратору сынагынын жеңүүчүлөрү ноутбук, планшет жана смартфон менен сыйланды. Талыкпаган эмгектин өзүрүн көрөт десек болот. Куратор бул азыр эң кураторго болгон талаптар аябай күчтүү. Азыр мурун бизге кураторду жөн көзөмөлдөп урупкан, көзөмөлдөп жүрсөк, азыр баардык мисалы студенттин социалдык картасынан бери жашаган жери, кандай окууда жетишкендиктердин баарын көзөмөлдөп беребиз. Анан ушинтип биздин эмгегибизди баалап жатканына албетте биздин университеттин ректору профессор Айгүл Төлөкүнага дагы жана Сыдыкбековага дагы ыраачылык билдиребиз. Мугалимдердин эмгегине жана тарбиялык иштерине арналган видео ролик көрсөтүлүп, концерттик программа менен коштолгон маданий бөлүктө белгилүү артисттер жана студенттер тарабынан даярдалган музыкалык номерлер тартууланды. Ошондой эле режиссер Арнис Кыдырмышев койгон эртештик спектакли көрсөтүлдү. Бул салтанаттуу иш-чара мугалимдердин коомдогу ролунун маанилүү экендигин тастыктайт.